Урматтуу мусулман бир туугандарым, колумдагы бул китеп «Адам адеби» аттуу, устазыбыз Абдышүкүр ажы Нарматовго таандык. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы жана Кыргызстан ислам университети биргеликте китеп окуу конкурсун уюштуруп атышат. Тагыраак айтканда, «Адам адеби», «Сахабалар салган чыйыр жол», «Сынган кылыч», ошондой эле «Бакыттын үрөнү» аттуу китептен. Эгерде киши «Адам адебин» окуп, ичиндеги маанилерди, маңызын түшүнсө, эбегейсиз байлыктарга алмаштыргыс байлык жатары шексиз. Бирок ошентсе дагы «Окуган эл озот» аттуу конкурсун уюштуруп атышат. Жыйынтыгында 40 умура, үч машина коюп атышат. Демек, бул «Окуган эл озот» аттуу конкурска элибиздин окушу, өсүшү, өнүгүшү үчүн чоң салым деп түшүнөбүз. Андыктан окуңуздар, адебиңизди, ахлагыңызды, жүрүм турумуңузду, окууга болгон ашыктыгыңызды күчөтүңүз. Сиз менен умурада балким көрүшүп каларбыз. Бул китепти мен да окуйм.